Жаныбызда Кытай мамлекети 100 атом электростанциясын курганы жатат. Ошонун канчасын курду, менде азыр точный данный лар жок экен. Белоруссия куруп бүттү, Орусияда бар, билесиздер. Мына жакында Казакстандын урматтуу президенти Токаев айтты, биз да курабыз деди. Өзбекстанда куруу проектилери башталды. Бул эми бир күндө эле курула турган нерсе эмес, бир 50 жылдан 100 жылга чейин циклы бар бул атом станциясынын башынан аягына чейин куруп бүтүшкө. Ошондуктан биз кошуналарда аябай чоң мощность тагы реакторлорду курбасак дагы, малой мощности реакторлорду куруу боюнча ниетти энергетика министри менен Росатомо кол коюшту. Мунун үстүндө иштей беришибиз керек деп атам. Биздин ученый лар, инженерлер даярдана бериш керек. Бүгүн болбосо эртең баары бир атом станциялары дүйнө жүзүнө тарайт да, биз ошого даяр болушубуз керек.